Чымкокпен, тазалыкпен, ыймандын султаны, Кыргыз Республикасынын президенттигине кызматына талапкер Адахан Мадумаров Кимсанбаевич. Берекесин төгүп ажайып, бакубаттуу, асыл, кымбат жерим. Атанын уулу, эркин сыйлыгы, чындыктын, тазалыктын, ыймандын символу, Кыргыз Республикасынын президенттигине талапкер Адахан Мадумаров Кимсанбаевичти кол чабуулар менен тосуп. Элим Кыргызстан, жерим Кыргызстан, жылдыздардын жарык чолпону. Жангерди ат көтөрүңүздөр. Артча көтөрүңүздөр, артча кыргызстан, артча тартыңыздар. Биримдикте көтөрүп, өлкөбүздү гүлдөтөбүз. Ала тоону даңазалап, дүйнөгө азаттыкта ала тоону даңазалап, дүйнөгө азаттыктарда өмүр. Кыран бүркүттөй, алтын бүркүттөй, сыймыгымсың менин Кыргызстан. Намыс чоргосу, бакыт ордосу, касиеттүү жерим Кыргызстан. Касиеттүү жерим, кереметтүү жерим, касиеттүү жерим Кыргызстан. Аллахтын кулу, атанын уулу, элдин сыймыгы, Кыргыз Республикасынын президенттик кызматына талапкер, ыймандын, чындыктын, тазалыктын, тартиптин символу Адахан Мадумаров Кимсанбаевич келет. Менин Кыргызстан, намыс чоргосу. Ат көтөрүңүздөр, ат көтөрүңүздөр. Ат артча кыргызстан. Касиеттүү жерим, кереметтүү жерим, касиеттүү жерим Кыргызстан. Элим Кыргызстан, жерим Кыргызстан, жылдыздардын жарык чолпону. Бүткүл Кыргызстан, бүтүн Кыргызстан, ынтымактын бекем ордону. Ынтымактын бекем, биримдиктин бекем, ынтымактын бекем ордону. Ынтымактын бекем, биримдиктин бекем, ынтымактын бекем ордону. Птица. Мына сол жака көбүрөөк туруп калсаңыз да, мына оң жагга өтүп аралатып, кичине араларды кенен кылып. Биякта местолор бар. Анан суроолор болсо, ошо кагазга жаза бериңиздер. Ассалам алейкум, урматтуу Facebook сүйүүчүлөр! Биз азыр түз эфирдебиз. Бишкекте Сокулук районунда Адахан Кимсанбаевич Мадумаровдун жолугушуусу болмокчу. Дагы бир жаңылыктар, андан башка дагы жаңылыктар болушу мүмкүн. Ошондуктан, достор, күтүп турабыз. Азыр алар сыртта келишкен болчу, сыртта сүйлөшүп турат эл менен же кармап атабы, билбейм. Ошондуктан, достор, кимде кандай суроолор болсо, бөлүшүңүздөр, бөлүшүп туралы, достор. Арт жакта местолор бар жана карантинге байланыштуу арт жакка өтүңүздөр. Урматтуу Facebook сүйүүчүлөр, дагы бир кайталайм. 1 январь 2021 жыл, алгачкы эл менен жолугушуу, Сокулук району. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер. Бир аз маалымат бере кетейин. 1 январь 2021 жыл, эл менен алгачкы жолугушуу Сокулук районунда өтүп атат. Ошондуктан, достор, бөлүшүп, комментарий калтырып койсоңуздар, буюрса, дагы сиздерге маалыматтарды кененирээк жеткизип турабыз. Бакубаттуу, кымбат жерибиз. Ала деген карма урпак, аталарды сактап келе мурасын. Арда калып төрүбүздө туу болуп, аксакалдар бата берип кубасын. Арда калып төрүбүздө туу болуп, аксакалдар бата берип кубасын. Элим Кыргызстан, жерим Кыргызстан, жылдыздардын жарык чолпону. Бүткүл Кыргызстан, бүтүн Кыргызстан. Достор, элдер аябай көп келүүдө. Бүгүн 1 январь күнгө карабай элдин Биримдикте көтөрүп, өлкөбүздү гүлдөтөбүз. Ала Тоону таң үйлөрү, азаттыкта арда өмүр сүрдүк. Ала Тоону таң үйлөрү, азаттыкта арда өмүр. Үчүнчү ряд өтө түзүлүп атышты, бир аз кененирээк кетип атыңыздар. Араңыздан ачык ачык. Намыс чоргусу, бакыт ордосу, касиеттүү жерим Кыргызстан. Түшүнбөгөн сурооңуздар болсо, комментарийге жазсаңыздар, мен жооп берип турам. Туура айтасыз. Сыймыгымсың менин Кыргызстан. Намыс чоргосу, бакыт ордосу, касиеттүү жерим Кыргызстан. Касиеттүү жерим, кереметтүү жерим. Сокулук району. Элим Кыргызстан, жерим Кыргызстан, жылдыздардын жарык чолпону. Бүткүл Кыргызстан, бүтүн Кыргызстан, ынтымактын бекем ордону. Ынтымактын бекем, биримдиктин бекем, ынтымактын бекем ордону. Туура айтасыз, Байзак, чыныгы элдик лидер. Биримдиктин бекем, ынтымактын бекем ордону. Ооба, адам азыр кирип атат, сыртта дагы келип атышат. Кандай жашап, кандай жүрүп, барып келгенде, кайра өзүм жаша десең, сүйүүчү келгенде. Замир Исмаилов мырза, Сокулук району. Сокулук району. Достор, звук жакшы эле угулуп атабы? Сокулук району. Фейктер көп кирип алыпсыздар, э? Бүт эле сүрөтү жок фейктер, негатив смс жазып атасыздар, көрүп атабыз. Ассаламу алейкум, урматтуу сокулуктук биздин мырзалар жана айымдар, аталар, апалар, эже карындаштар, кутмандуу күнүңүздөр менен! Бүгүн Кыргыз Республикасынын президенттик кызматына талапкер, ыйымдарга туу туткан, ыйымдардуулуктун, чындыктын, тазалыктын символу болгон Кыргыз Республикасынын президенттик кызматына талапкер Адахан Кимсанбаевич Мадумаров менен жолугушууга куш келипсиздер. Баарыңыздарга кол чабуу менен Адахан Мадумаров Кимсанбаевич мырзалар. Аллахтын кулу, атанын уулу, элдин символу, чындыктын, тазалыктын, ыймандын символу Адахан Мадумаров кол чабуу менен тособуз. Достор, башталды. Будет жарко. Ассаламу алейкум, ағалар, эжелер, карындаштар, достор, баарыңыздар кош келдиңиздер бүгүнкү жыйынга, жолугушууга. Кечээ жаңы жылды тосуп, эртең менен кыйналабыз дебестен келгениңиздерге, суукка карабай келгениңиздерге терең ыраазычылык билдиребиз. Бизде саат 11де деп айтылган, 11ге 1 мүнөт калганда келип токтосом, бизде бүгүн чогуу жолугушуу өткөрүшүбүз керек. Ошол жаңы айтып атат. Бир аз кечигип атат, биз убакытка ушундай так болуп бөлүп калганбыз. Секунду менен келебиз, Кудай кааласа. Кирип келген жылыбызды жараткан жакшылыктын жылы, молчулуктун жылы, тынччылыктын жылы кылсын. Асманыбызды ачык кылып, тапкандарыбызга берекесин берип. Рахмат, рахмат. Тапкандарыбызга берекесин берип, ошолордун баарын уул кыздарыбыздын тойлоруна, жакшылыктарга буйруганы насип кылсын. Биз эл менен жолугушканыбызда түз эфирден баарын көрсөтүп турабыз, кабарыңыздар бар. Мен микрофонду атайын алысыраак кармайм, себеби үн тагыраак чыгат да. Угулуп атабы аттарга? Анан бирөө ушу ооздарды такып алып сүйлөмөйүнчө кумактан чыкпайт да. Ар жактагылардын кулагын аяш керек бир аз. Эми айткан дегенибиз, көз карашыбыз, пикирибиз сиздерге айдан ачык. Каалайсыздар, кош келдиңиз. Биздин Чоң Алайдан, Дароо Коргондон баштап бул жагы Туура айтасыз, Марс. Баш ооруп жатат. Алайку, Кара Кулжа, бер жагы кайсыл бир райондордо айтылган сөздөр болсо, бул 20 жылдан бери эч өзгөрүүсүз келаткан позициялар бар. Көз караштар ошондой. Карадан да жолу жакшы, жаман эмес, жакшы эмес. Анан чу дегенде ушул жолугушуубузду суроо жооптор менен баштасак, мына суроолорго жооп берсек, анын ичинде ал же бул маселеге биздин көз карашыбызды тагыраак угасыздар. Социалдык тармактарда деги эле башка агит материалдарда орус тилдүү, орус улутундагы шайлоочуларды ынандыра турган маалымат аз болуп жатат. Ошол катмардагы шайлоочуларга дагы ылайыктуу контент иштеп чыгып, өзүбүзгө таратып алышыбыз керек. Сизди урматтоо менен, Дастанбек Аматов дейт. Телефонуңузду да жазыптырсыз. Дастан мырза, рахмат, айтканыңыздын жөнү бар. Бирок бизде ушул программаларыбыз дагы, көз карашыбыз дагы, гезиттерибиз дагы эки тилде жазылып атат. Мүмкүн болушунча дагы социалдык тармактарда орус тилинде интервьюлар болуп атат, аңгемелер болуп атат, ошолордун баарын таратканга аракет кылып атабыз. Кеп канчалык даражада биз өзүбүз ошого муктажбыз. Эгерде бизге ушул маалымат жетишпей атат деп келген болсо, аларды көбөйткөнгө даярбыз. Биз кечээ жакында эле Бишкектен биздин орус тилдүү гезитибиз жетпей атат дегенден кошумча буйртма берип, дагы бир канча миңди чыгардык. Ким кандай маалымат сураган болсо, менимче, жеткиликтүү эле даражада болуп атат. Айтканыңызды эске, айрыкча ушул жерде отурган биздин азаматтар эске алсын, штабта отурган азаматтар. Эмне үчүн парламенттик шайлоо өткөрүлбөй калды, сиздин оюңуз? Бакыт дейт. Бакыт мырза, мына ушул азыр телевизорду кароонун кажети жок, мына эле телефонду эле карасаңыз, баардык маселе боюнча биздин жоопторубуз бар, пикирибиз бар. Парламенттик шайлоону өткөрүүдөн азыркы азаматтар титиреп кетишти. Себеп алардын өзүнүн даяр эместиги, бул бир. Экинчиден, жанакындай өтө катуу бузукулук менен өткөргөн бир эки партиянын мындай бир каалоосу дагы ошондой болду да. Парламенттик шайлоо өтпөй эле туруп, конституциялык талаптарды токтотуп туруп, конституциялык мыйзамдарды токтотуп туруп, биринчи өз маселебизди чечип алалы деген арам ойлоо. Мындай байкап көрсөңүздөр, конституциялык мыйзамдардын үч статьясын токтотуп коюп, бул мага жакпайт деп, конституциянын талаптарын токтотуп коюп бараткандыгын дайым ушундай, туугандар, Мадумаров убагында айтат. Жаман көрөсүздөр, себеби түшүнбөгөндүктөн жаман көрөсүздөр, тепкилеп жатып каласыздар. А ошол нерсе иш жүзүнө ашып кеткенден кийин кечээ эмне айтпадым деп кайра чыгасыңар. А кечээ айтканда түшүнбөйбүз же укпайбыз. Мына Атамбаев шайланып атканда да айттык, 10-жылы референдум өткөрүп атканда дагы айттык, жалгыз калбадык. Текебаев айткандай, жалгыз калбадык. Кечээ 16-жылкы конституцияны өзгөртүп атканда дагы айттык, бул конституция мамлекетти жок кылат деп. Уккан бирөө болдубу? 16 жердеги бош орундар бар экен, бир аз жылып койсоңуздар, жигиттер, бир аз четтен келгендер келип четте отура бересиң. Жылбаганыбыздын да себеби бар, себеби жылып калды да, ысык орунду эч кимдин бошоткусу келбейт. Анан силер айтасыңар, президенттик креслону бошотуп бергиле деп. Элестеткиле, ар кимиңиздер отурган жериңизди бошоткуңуз келбейт. Ушундай, Кудай ушундай тамашалаганга жеткирсин, биз батпай турган күндөргө жеткирсин. Бирөөлөр киши ташып толтура албай атса, биз киши батыра албай кыйналып атабыз. Мына ушунун дагы айырмасы өтө чоң. Рахмат, туугандар. Ассалому алейкум, Адахан Кимсанбаев. Сиздин президент болушуңузду Кудайдан тилейбиз. Менин суроом дейт. Россия Федерациясынын президенти Владимир Путин Талант Мамытов баштаган өкмөт делегациясын кабыл албай койду дейт. Эгер Садыр Жапаров бүт закондорду бузуп президент болуп калса, аны да кабыл албай койсо, кайра да президенттик шайлоо өткөзүүгө туура келеби? Рахмат дейт. Башка мамлекеттердин президенти кабыл алабы, кабыл албайбы, шайлоону өткөрүүгө милдеттүү болобуз. Неге? Бул шайлоого гана бараткан жок, 10-январда референдумга да баратат. Байкап атасыздар, референдумга да баратат. Бул деген сөздү кандай деп түшүнсөк болот? Арабаны аттын алдына коюп алып чапкандык дегенди билдирет. Биринчи парламенттик шайлоону өткөрүү керек эле. Ал 20-декабрда өтүү керек эле. Көпчүлүк менен келген депутаттар, көпчүлүк менен келген партия кыргыз өкмөтүн курап, Анан ишти баштап, андан кийин президенттик шайлоо өтүү керек эле. Президенттик шайлоо же 10-январда, же 17-январда өтүү керек. Эң соңку мөөнөт 17-январь. Бул конституциянын талабы, Модумаровдун талабы эмес. Президенттик шайлоону өткөрүп, бийликтин баардык бутактарын курап, андан кийин Жогорку Кеңеш менен бирдикте конституциялык реформаны өткөрсө болмок. Эми караңыздар, могу жерде зал толуп отурасыздар. Бир киши кол көтөргүлөчү: президенттик башкаруу деген кандай, парламенттик башкаруу деген кандай? Эртең референдумда эмнеге добуш берип атабыз, ким билет? Ким түшүнсө, кол көтөрсүнчү. Мына, көрдүңүздөр. Тып тынч. Бир киши кол көтөрдү. Кантип добуш беребиз анда түшүнбөсөк биз? Сиздер эмес, туугандар, Жогорку Кеңеште отурган депутаттардын өзү да түшүнбөй атат. Кантип добуш беребиз? Эгер ушуну кулагыңыздарга түйүп коюңуздар: Мадумаровду жакшы көргөн бар, жаман көргөн бар, түшүнгөн бар, түшүнбөгөн бар, бир нерсени, эң жөнөкөй нерсени кулакка түйүп коюңуздар дагы: аттиң ошондо суукта, кычыраган кышта, чилдеде туруп, Мадумаров айтканы туура экен деген күндөр келет. Бул көп өтпөй келет. Ушуну гана эсиңизге тутуп койгула. Эгер ушул күн келбесе, мени саясатчы катары саясатчы эмес экен деп чийип калгыла. Мен азыр бир сөз айтам: эгер эртең референдумду өткөрүп, эл чын түшүнбөй, баягындай да, неме ойнотчу жок илгери автовокзалдарда, үч банканы коюп алып, ортосуна бир шарикти коюп алып, кайда, таап ал дегендей, ошондой кылып, кокустан моунда деп көрсөтүп койдуңуздар. Президенттик деген көп болуп кетеби же парламенттик деген көп болуп кетеби? Экөөнүн кайсынысы болбосун, кайрадан парламенттик шайлоо өткөрүүгө милдеттүү, бул конституциянын талабы. Кайрадан президенттик шайлоого барууга милдеттүү, бул да конституциянын талабы. Бул эми оюнчук баа. Кечээ Москвада бир жигит сүйлөптүр: Кыргызстан Садыр Жапаровдун огородубу, эксперимент жүргүзгөндөй. Бүгүн сабиз айдайын дагы, эртең пиязга алмаштырып коеюн дегендей. Андай болбойт, садагаларым. Ушуну эсиңизге тутуп койгула дагы: 2020-жыл, 21-жыл жалаң шайлоолордун жылы болобу Кыргызстанда? Эгер шайлоо болбосо, анда мыйзамсыздык дагы мындан карай күчөйт. Себеп элдин каалоосу деп айтабыз референдумду. Президенттик деген болсо, анда бул конституция менен президент, шайланган президент өзүнүн ыйгарым укуктарын ишке ашыра албайт. Анда жалгыз Россия эмес, дүйнөнүн 200дөн ашык мамлекетинин бирөөсү да тааныбайт Кыргызстанды. Нонсенс, Путин айткандай, чехарда, постоянная чехарда. Бул эмне деди? Кыргыз элинин башына түшкөн бале деп айтты, туурабы? Звук жакшы эле болуп А атат. эгер мен айтсам, айтат элеңер, атаандаш да ошон үчүн айтып атат деп. Путин атаандаш эмес. Ал болгондо дагы орусча айтты. А биздин кыргыздарга орусча айтсаң, жакшыраак түшүнөт, ишенимдүүрөөк айтылат кыргызча айтканга караганда. Ошондуктан, туугандар, караңыздарчы, ушул жерде отурганыбыздын баарыбыз жоопкербиз, өтө катуу жоопкербиз. Мен Даробот Коргондон баштап ушул Бишкекке жеткенче, Рахмат, рахмат чоң. Сокулукка чейин айтып келатам: референдумга күчтүү түрдө жок деп добуш беришибиз керек. Жок, токтот. Бул эки кишинин каалоосу болуп атат, мүмкүн үч кишинин каалоосу болуп Рахмат, атат. Жок. Эке, рахмат. 6 миллион калк аны каалап турган жок. 5-октябрда дагы президент менен өкмөт кетсин деп аянтка чыккан эч ким болгон жок. Шайлоонун гана жыйынтыгын жокко чыгар деп чыкты. А эмнеге айландырып кетишти булар? Ошондуктан бир да бир мамлекет бизди тааныбайт, бир да бир мамлекет куттук айтпайт, Сокулук району, Сокулук. бир да бир мамлекет алака түзгүсү келбейт. Натыйжада эмне болду? Эгер биздин Кыргызстанды эч ким тааныбай койсо, унубуз кетти, майыбыз кетти. 100% өстүбү майдын баасы? Чайдын баасы кетти, эттин баасы кетти, баардык тамак аштын баасы кетти. Бул баш Бул жер биз изоляцияда калып калуу. Сокулук району, Чүйө базары. Изоляция деген эч ким тааныбаган айылда болобу анча мынча азыркы жок. Илгери ушундай болчу. Биз бала кезде бир адамды элден чыгарып койгон болсо, же жакшылыкка, же жамандыкка чакырчу эмес, аны аралаштырбай койчу. Азыр биздин Кыргызстан ошондой болуп атат: эч ким эч кандай мамиле кылгысы келбейт. Өз алдынча жашап, көтөрүлүп кетишибизге менин көзүм жетпейт, туугандар. Бул коркунучубуз дагы. Ошондуктан баардык нерсени. Мыйзамдын негизинде жүргүзгөнүбүз туура болмок. Тилекке каршы, канчалык сабатсыз адамдар келген сайын бийлик башына, мамлекеттин жагдайы ошончолук оорлойт. Азыр сабатсыздар, билесиздер, көрөсүздөр. Кечээ теледебатта, телетаймашта ошол Конституциялык соттун судьясы деңгээлине жеткен Клара айымга мен суроо бердим. Макул, мен айтсам, айтасыңар, жигиттер эрегишип атат. Ошол Конституциялык соттун судьялык даражасына жеткен сиз айтыңызчы, ушул баратканы мыйзамдуубу десем, эмне деди? Мыйзамсыз деди. Жогорку сот акталган эмес деп чечим чыгарды, туурабы? Эми ошого карабай эле кетип баратса, эмне дейсиздер, айланайын садакалар? Өзүңөр деле жооп берсеңер, тирүү пенделербиз, адамбыз го биз деле. 14 жыл Аскар Акаевди сындадым. Жалгыз жүрбөдүм. Кудайга шүгүр, 7-8 киши болуп аттык. Тепкиледиңер. Калк, эл. Акаевге иштеткенге мүмкүнчүлүк бергиле. 14 жыл иштеди. Кетти. Чындык биз тарапта болду. Андан кийинки кеткен президенттерди дагы айтып жүрдүм. Чындык биз тарапта калды. Качанга чейин ушундай болобуз биз эми? Эмне үчүн убагында түшүнбөй калабыз? Урматтуу Адахан агай, Сокулукка кош келипсиз, кушбактысың. Суукка байланыштуу көпчүлүк келе албай калды. Кош келдиңиз. Сизге ыраазычылык билдиребиз. Президенттик кызмат сизге насип кылсын дейт. Амин. Баардыгы буйруктар. Мага ыраазычылык билдирбеңиздер. Ушундай суукта кечээ саат 12ге чейин жаңы жылды тосуп, сиздер келген, сиздерге рахмат айткым келет. Биздин элибиз ушунчалык айкөл. Аябай кыйынчылыкты көрүп атып дагы бир эле кичинекей бир маани берип, бир көңүл буруп койгон болсом, ушунчалык ыраазы. Биздин элдей айкөлдү башка жерден таппайсың. Бирок биздин элден өткөн экинчи тарабы дагы бар да. Биринчи жагын айтпай эле коеюн. Майрамдык маанайды бузбай эле туралы. Аныбыз дагы, Кудайга шүгүр, күндөн күнгө, жылдан жылга азайгандан азайып баратат. Кудай кааласа, алдыбызда жаркын келечектерибиз бар. Ассалому алейкум, Адахан агай, жумаңыз мубарек болсун дейт. Амин. Сиздин көп жылдан бери колдойбуз, сиз таза инсансыз, бизге үлгү катары көрөбүз. Президент болуш үчүн калп эле сүйлөп алып берем, айлыкты көтөрүп берем деп убада бере бербейсизби сиз деле дейт да. Президент болгондон кийин өзүңүз айткандай кылсаңыз болот эле деп Сабиталы дейт. Сабиталы мырза, ошол бизде ата бабаларыбыздан калган бир сөз бар да. Сөз оозуңдан чыкканча сен сөздүн ээсисиң. Сөзүң оозуңдан чыгып кеткенден кийин сөз сага ээлик кылып калат дейт. Аны лавиз деп коет. Аны убада деп коет. Аны шерт деп коет. А убада бул аманат. А аманатка кыянаттык кылуу бул кечиримсиз төрт күнөөнүн бири. Муну түшүнбөгөн гана пенде сүйлөй берет оозуна келгенин. Айлыгыңды 25 миңден кылам, пенсияңды 11 миңден кылам деген дагы беш убакыт намаз окуган бирөө кетти. Ну, анын азыраак экен, дос айтты, кичинекей мени уруп койчу элек деп. Мен антип 200жүздүү, 500жүздүү болгум келбейт, айланайындар. Мага президенттик орун милдет эмес. Билесиздерби, эң кымбат нерсе, бул дүйнөдөгү эң кымбат нерсе бул акырет. Ошол жерге барганда жооп, сурак. Ал жерде кыргыздын генеральный прокурору жок, бирдемени таштап койсоң, сенин пайдаңа чечип берген жок. Жалгыз өзүң менен өзүң каласың. Менин да колумдан келет, акылым жетет. Азыр элестеткиле, мен президент болуп калсам, Сокулукту кандай кылат элем десем, мен сиздерге 3 саат айтып берем. Бирок анын баары жалган. Сокулук районунда, Сокулук району. Андай болбойт. Болорун болгондой кылып эле айткан жакшы. Убагында убада берип, андан кийин элден качып жүргөндөн Кудай сактасын. Бирок сиз дагы күйгөндөн айтып атасыз да, калгандары ушинтип эле келип калып атпайбы. Менде эмес, келип ошого ишенген элимде. Билип турат, андай болбойт, бирок ишенгиси келет экен да. Биз. Айлыкты кантип көбөйтөбүз, пенсияны кантип көбөйтөбүз? Биз тартипти оңдоп, тартипти күчөтүп, тазалыкты алып келгенде, алар өзүнөн өзү көтөрүлөт, билип коюңуздар. Бирок ушуну түшүнбөй атабыз, тилекке каршы. Ассалому алейкум. Сөзүңүздүн акырында каалоо айтсам болобу микрофон менен? Рахмат, дейт. Токтокун дейт. Макул, көпчүлүк менен акылдашабыз. Болот. Ассалому алейкум. Кара Сууда Матраимовдун жетекчилери дейт, Жапаровго катуу иштеп беребиз дейт. Аллахым колдоп, сиз президент болсоңуз, ошолорду жоготконго даярсызбы? Райым 2 миллиард төлөп бергенин мойнуна алды жана Ташиев схемасын айтып бергенин тастыкталды. Ошолорду сот ылайыктуу чара көрүш керек ошолорго дейт. Жалгыз эле Кара Сууда эмес. Аллахтан буйрук болуп, калың элдин колдоосуна ээ болуп, биз келе турган болсок, Кыргызстандын полностью баардык жеринде мына ушундай адилеттүүлүктөр орнойт, кудай кааласа. Элдин казынасына кол салган, мамлекеттин эсебинен байыгандардын баардыгы бир кемеге түшүп алып, бүт Мадумаров менен күрөшүп атат. Эмне үчүн дейсиздер? Ошондойго жеткирбеш үчүн. Алардын колдорунда эбегейсиз чоң акча бар. Мына караңызчы, ошол Жапаров кечээ тордун ар жагынан чыкты. Эмне үчүн Кыргызстанды түрө кыдырып келгениңиздер болсо, караңыздар, кайсы гана жеринде сүрөтү жок ушул жигиттин. Кайсы гана жерде сүрөтү жок. Бишкекке жакын турабызбы, Сокулукта? Мына Сокулукта трассада турган баягындай баннер деп коет. Ошолор канча сомдон турат, ким билет? Ким билет, канча сом ошолор бир айга ижарага алса? 80 000, 100 000. 100 000 дейт, 80 000 дейт. Айтор, трассадан алысыраагы 80 000, трассанын четинде болсо 100 000, базарга жакыныраак болсо 150 000. Сен кишинин көргөнүнө жараша. Эми элестеткиле, айланайындар. Жөн эле эсебин бергилечи мага. Мага ишенбегиле, өзүңүздөргө ишенгиле. Эсептегиле. Сокулуктун өзүндө канча сүрөт турат? Могул жерде келатканда, бул жака баратканда, оң жакта бир имарат бар экен, айланайын. Коргондун баарын ороп салды ошону. Көрдүңөрбү? Садик. Час пик эмне ал? Кафе. Кафе. Караңыздар, короосун ороп алыптыр. Айланайын, бирөөлөр ажаткана орогонго бирдеме таппай жүрөт. Мына Ала Аксыга барсаңыздар, Лейлекке барсаңыздар, чек араны ошондой кылып орой албай атабыз. Бул эмне деген акча? Элестеткиле, өзүңөр эле элестетип көрүңүздөр. Мен эч нерсе айтпайм, кыйбат болбосун, Аллах сактаган болсун. Мен көргөнүмдү гана айтып атам. Мына Бишкекке кире бериштеги могул айлампадагы турган жанагы сүрөт, бир эле сүрөт 150 000 сом турат. Бир сүрөт. Эми элестеткиле. Мугалимдер барбы ушул жерде? Мугалимдер. 5000 сом айлык алган мугалим 30 ай иштеш керек экен бир сүрөткө. 30 ай, бул 2,5 жыл. Бир сүрөткө. Ушуларды айтып койгон Мадумаров жаманбы? Же ошону көрүп туруп түшүнбөгөн эл жаманбы? Же ошондо элдин үстүнөн күлүп аткан талапкер жаманбы? Өзүңөр тандап алыңдар. Жыйынтыгын өзүңөр. Сокулук району, Сокулук району. Эң жаманы, урматтуу туугандар. Мен ушунчалык зээним кейди. Аябай зээним кейди. Караңыздар. 17 талапкердин бир дагы сүрөтү жок, э? Бир талапкердин башка сүрөтү жок. 17 талапкерден эч ким ушу КТР, ЛТР, айналайын, чай ичип атсаң, экрандан секирип түшүп, пиалаңа түшүп кеткидей болуп бирөө чыгып аткан жок, э? Ушунан жыйынтык чыгарыла дагы, кийинки талапкерлер, мейли депутаттык, мейли президенттикке барсынбы, ким ошол КТР, ЛТРден көп чыгып аткан болсо, ошолордун баарын чийип салбачы эле. Чындыкты орнотобуз сиздерсиздер бар. Адилеттикти кура турган сиздерсиздер бар. Баарын билишиңиздер керек. Биз сулуулардын конкурсун өткөрүп аткан жокпуз. Биз сүрөттөрдү тандап аткан жокпуз. Биз инсан, биз президент, биз өлкөнүн жетекчисин тандап атабыз. Эми караңыздар. Өтө оор жыл болду 2020-жыл. Ар тараптан оор болду. Кантип сүрөтүңдү илесиң ошондой кылып? Айтчы эле. Кайсыл жыргаган арына илесиң, кыргыз? Калк теректин эч кимси калбады го, аялдарды көрүп атасызбы, барып атасыздар. Анысы да аз келип, анау Манас көчөсү менен баратсаңар, жанагы темир жол өткөн көпүрө бар. Ошол көпүрөдө дайым өзгөчө аябай оор абалда калган балдардын сүрөтү чыгат, телефондору менен дареги чыгат, эсеби чыгат: ак кан болуп калды, рак болуп калды, бөйрөгүн алмаштырабыз, боорун алмаштырыш керек деген. Өтүп баратып көзүнөн жаш куюла турган балдардын сүрөтү турат. Ошол жерге дагы Садыр кирип алыптыр. Мен эскерткин, айланайындар, мен эмне десеңер ошол эле, мен мындай башаламандык, мындай боорукерсиздик менен эч качан макул боло албайм. Бул жеткен боорукерсиздик, бул сезимталдын жоктулугу. Анан айтат, Садыр көрбөсө керек. Садыр күндө өтөт ошол көчөдө. Жөнөкөй бала коштоп өтөт, көчөлөрдү тазалатып коюп өтөт, көрөт, ага көрсөтөт, биз моундай кылып атабыз деп. Эгер жүрөгүндө кылт эткен бир кыл болгон болсо, балдар токтотула, мону алгыла демек. Мына Түркияда президенттик шайлоо болуп атканда мен ошол жерде болуп калдым, Стамбулда. Бир адамдын жүрөгүн титиреткен бир окуя болду. Мен теледен көрүп отуруп ыйладым, садагаларым. Президенттик шайлоо болуп атканда бир бала жазып атат, төртүнчү класста окуган бала. Класстын жетекчиси айтып атат: 4-күнү ата энелер чогулушу болот, ата энеңер келсин. Достор, мына туугандар келди, немелер келди, коноктор. Президенттикке талапкер Канат Кедейканович Исаев деген адам. Ура! Канат мырза, саат 11ге 1 мүнөт калганда келдим. Мен 15 мүнөт күттүм сыртта, кирбей. Саат 11ден 15 өткөндө кирдим, академический 15 мүнөт, анан башташка туура келди. Мен кечикпей келгенди жакшы көрөм да, ошо. Анан баштап жибердим. Баягы төртүнчү класстын баласы, ошо ата энелер чогулушуна чакырса, ошол төртүнчү класстын баласы мынтип жазып: «Менин атам да жок, — дейт, — менин энем да жок, — дейт, — мен кимди чакырам?» — дейт. Мына ушуну теледен көрүп алган президент Тайип Эрдоган: «Мен ыйлабай айта албайм, мен сага атамын, мен сенин чогулушуңа барам», — деп мектепке ошол президент келип атат. Мен барам. Класска кирип, кучактап, бетинен өп, көтөрүп, класс жетекчисинен сурап атат: «Эмне кемчилиги бар, мага айтыңыз», — деп атат. «Мен бул баланын атасы мен болом», — деп атат. Бүт жүрөгүндө сезим бар адам ушу көзүнөн жаш чыкпай көрө алабы ушундай эпизодду? Мамлекеттин жетекчиси болом деген киши ушундай болот, өлкөнүн башчысымын деген киши ушул болот, журт атасы деген киши ушул болот. Стадиондорго титиретип, ошол жерге алып келбейт кыйнап, таксисттердин үстүнө салык салбайт, ушунча киши алып келесиңер. Журт атасы болом деген киши бөйрөк алмаштырам, боор алмаштырам деген ыйлап аткан жигиттердин, кыздардын жаш ымыркайлардын сүрөтүн алып салып, өзүнүн рекламасын илбейт. Садакалар, эмне десеңер ошол эле. Ушул сөзүмдү кулагыңызга сырга кылып тагып алгыла. Биз президенттик шайлоо кандай бүтсө бүтпөсүн, менин сөзүм кулагыңыздарда жаңырып турсун. Ушундай, биз ушундай жетекчиге муктажбыз. Бул өтө жоопкерсиздик. Бул жоопкерсиздик эле эмес, бул боорукерсиздик деп айтам мен. Анан кечээ сүйлөп атат: демек, калган 17 талапкердин баары акыйнек айтышкан, бир туура эмес, акылы жок инсандар болот экенбиз да. Биз айтып атпайбы, дебатта эмне үчүн келбей койдуңуз десе, мен ал жерде акыйнек айтышып отургум келбейт. Ой, айланайын, түшчү жерге, сен боло элексиң али, түш. Боло элек, ошол жерге чыгасың. Болсо эмне кыласың, айланайын силер? Түш жерге. Сен өзүңдү ким сезип атасың ал жерге барган? Демек, Жапаровдон башкасынын баары ошол жерде ушак тараткан борбор экен да. Анда эмне үчүн Борбордук шайлоо комиссиясы милдеттүү түрдө телетаймашка келишиңер керек деген жобону жазып койгон? Бизде деле бар жолугушуулар, бирок биз ошонун графиктерин ушуга туш келтирдик да, ошол күндөрү бөлөк жакта болуп калбайлы дедик да. Элге болгон сый урматыбызды көрсөттүк да, туугандар. Мен деле ал жерге чыккым жок. КТР дегенде мен 2 километр айланып кетем ал жерден. Мен 25 жыл башта айтканмын, КТРди көрүү ден соолукка зыян деп. Мен ошол позициямда турам. Бирок шайлоочулар күтүп атат да сени. Сенин пикириңди угайын деп атат да. Шайлоочу деген жанагы эл айдап келген, стадиондогу калтырап титиреп отурган эл эмес. Шайлоочу деген 6 миллион калк болот. Мына ушунан дагы аябай мындай бир, кандай десем, көбүнчө эң карапайым болгон, кичипейил болгон адамдарды жамандай турган коомбуз го биз. Жанагы текебер экен деп. Текеберликтин туу чокусу ушул дейт. Менин теңим жок ал жерде дейт сүйлөшө турган. Мына карап көрүңүз, менин сөзүм эмес, Садыр Жапаровдун сөзү ушул. Кечээден бери тарап атат. Ошондуктан жанагы жыйынтык чыгарып атканда, урматтуу туугандар, өзүңүздөр да ойлонуңуздар, кимдин ким экенин караңыздар. Эгерде сиз президент болуп калсаңыз, Кыргызстанды өнүктүрө алам деп кепилдик бере аласызбы? Ислам мырза берип атат. Эгерде ошондой кепилдигим болбосо, сиздерди да кыйнап, өзүмдү да кыйнап, мен шайлоого бармак эмесмин. Урматтуу Рахим Дүйсөнбаевич, эгер президент болуп калсаңыз, мектептерге иман сабагын киргизесизби? Милдеттүү түрдө киргизебиз, милдеттүү. Мен үч сабакты милдеттүү түрдө киргизебиз деп нече жылдан бери айтып келем да. Бул биринчиси ыйман сабагы, экинчиси укук сабагы. Биз окуган мезгилдерде укук деген сабак бар эле. Адамдын укугун чайнап, оозуна салып түшүндүрүп берчү эле. Үчүнчүсү, жигиттерге аскерге даярдык сабагын киргизебиз, кыздарыбызга тигүүчүлүк сабагын киргизебиз, кол эмгек деп коюшу эле. Мына ошону үйрөтмөйүнчө биз 9-10-класста окуганда автодело деп 2 жыл окуп, бир жыл теория эрежесин окуйт элек, бир жыл практикасын, машина айдап келип, ГАЗ 51 эле анда. Анан бүтүп атканда экзамен тапшырчубуз дагы, өткөндөрүбүз права алчубуз. Эми караңыздар, 17ге чыкканча сен автоматты кандай кылып чачат, кандай кылып жыйнайт, ошону 17 секундта, 11 секундта чачасың, 17 секундта жыйнайсың. Аскерге барганда эң мыктылардын арасында болчубуз. Сен билчүбүз биз Калашниковду кандай кылып чачканын. Экинчиден, 17 жашыңа чыкканда сен бир кесиптин ээси элең, айдоочу деген. Кыздарыбыздын баары тикмечиликти үйрөнөт эле, курма төшөктөрдү курайт эле, сайма саят эле. Азыр көпчүлүк кыздарыбыз, айланайын, ийне кармаганды билбейт да. Мына жерде эжелер отурат, булардын эсинде болсо керек. Аңкышана дегенди билесиздер, э, сиздер? Азыр неберелерден сураңызчы, билбейт. Аңкышананы билбейби? Жубалдыздычы? Мына ушул нерселерди эртең бүрсүгүнү айтат, бул биздин тил эмес, биздин тил, биз колдонуп келген аспаптар, энелерибиз кармап келген аспаптар, бирок азыр бүгүн колдонбойт. Кылмыштуулук жана коррупция ыймандын жоктугунан болуп жатканын көрүп эле турат го. Данияр Сопонов дейт. Сопоковпу же Данияр Сопоновпу, Сопоков? Данияр мырза, абдан туура айтып атасыз. Мына ушул сабактарды биз милдеттүү түрдө киргизмекпиз. Ассалому алейкум. Эл аз чогулса да, сиздин колдоочуларыңыз көп. Выбордун, шайлоодун деген да, бул выбордун результаты контроль кыла аласыздарбы дейт. Бул деген шайлоонун жыйынтыгын көзөмөлдөй аласызбы деп сураптыр да. Мен Канат мырзадан сурандым, Каныбек мырзадан сурандым. Ушул күчүбүздү топтоп, мүмкүнчүлүктөрүбүздү топтоп, ушул көзөмөлдү чогуу биргелешип күчөтөлү деп. Бир кишинин күчү бир, үч кишиники үч. Кудай буюрса, баарыбыз топтоп, ушундай жалпы аракетти кылып көргөнгө аракет жасайбыз. Таза өтүшүнө ишенесизби дейт. Таза өтүшүнө ишенгенде анда Кыргызстан башкача болмок. Таза өтүшүнө ишенбейбиз. Таза өткөрөт деп түк ишенбеңиз, бирок таза өткөрүүгө милдеттүү кылабыз деп күрөшүңүз. Биз таза өткөрүшкө милдеттенишибиз керек. Талап. Биздин айылга да келип кетсеңиз дейт, себеби сизди Камышановка, Нижний Чүй жана Жаңы Жер айылдарында 90% дейт. 90 болсо, барбай эле койбойбу, дагы күтө турбаймынбы? Дагы 9% кошпойсуңарбы? Рахмат, тилегиңизге рахмат. Бирок бул чукул өткөрүлүп аткан жыйын, шайлоо. Мунун мезгили өтө кыска, убактысы аз. Кыргызстанды түнөп кыдырып чыгыш өтө оор. Мен кечээ эле ушул 4000 чакырым жол жүрүп келдик. Күнүбүз дөңгөлөк мүсүн өтүп атат. Анан мүмкүн болсо, кечээ бир жыйын өткөрүп атсак, Кулунду деген айыл бар. Сиз Кулундудан болосуз? Жакшы. Кулунду деген айыл бар. Ошол жерге барсам, ушундай деп жазыптыр: «Сүлүктүгө да кире кетпейсиң» депчи. Анан айттым мен: «Айланайындар, мен 1200 чакырым жүрүп келгенде, сен 10 чакырым жылып койчу», — дедим. Кандай дейсиз? Эми бул менин тагдырым эмес, бул сиздин тагдырың эмес, бул бүтүндөй мамлекет, өлкөбүздүн тагдыры болуп атпайбы. Мен 1200 чакырым жүрүп барганда, сиз 10 чакырым түшүп койбойсузбу ушул жерге чогулушка десем, өзүнө дагы аябай катуу таасир кылды. Эгер парламенттик шайлоого катышсаңыз дейт, Улукбек Кочкоров, Бакытбек Калмаматов, Калыбек Иманалиев, Каныбек менен макул болушса, бирге барасызбы? Максатбеков Али дейт. Ким биз менен макул болгон болсо, эшигибиз ачык деп айта берип, эшигибиздин уже мыгы да калбай калды. Ким макул болсо, келсин, маселе жок. Биз канчалык көп болсок, ошончолук жакшы. Кыргызстанда 300дөн ашык партиянын кажети жок. Буюрса, бир эле партия калат, бул касиеттүү Кыргызстандын эли деген. Болду, жекшен бөлүндүк, жарылдык, көрдүк. А мүмкүн, ишенимине жараша бир төрт беш партия болушу мүмкүн. Караңыздар, Американын канча калкы бар? Я 375тин ортосуна барып калды азыр. Туура, азыр базардагыдай эле айтып койсо, 350 менен 400дүн ортосунда. Демек, бизден канча эсе көп? Бизден 70 эсе көп, 70 эсе, 60 эсе көп, 60 эсе көп. Бизден 60 эсе көп өлкөдө эки эле партия бар. Биз Американын бир шаарыбыз, кичинекей, бирок бизде 300гө жакын партия бар. Демократия да бул. Путин менен мамилеңиз барбы? Иштеп аткан мезгилибизде ким болбосун, анын сөзсүз түрдө мамилеси болот. Иштеп аткан, кызматта турган кишиде мамилеси болот. Бирок азыркылар мамиле түзө албай атат. Түркия президенти Эрдоган менен мамилеңиз барбы? Эрдоган мырза менен ал киши премьер министр кезинде эле, биз вице премьер кезинде эле, ага чейин дагы бир топ жолугушкан учурларыбыз болгон. Мамилебиз сөзсүз түрдө бар. Сизди каралаган телеканалдарды сотко бересизби? Жок. А сот ким? Сураныч, Кыргызстанды криминалдык каралардан, мыйзамсыздыктан сактап калыңыз, эл сиз менен дейт. Рахмат, Талантбек мырза. Каралагандарга тескерисинче ыраазычылык билдиришим керек, рахмат айтышым керек. Биз ар бир күнү бир күнөө жасайбыз. Бирөөнүн аркасынан туура эмес сөз айтып коебуз, кыйбат кылабыз, бирөөнүн көңүлүн калтырып коебуз, бирөөнүн берген убадабызды унутуп калабыз. Мына ошол күнөөлөрдүн жуулуп турушуна себепчи кылып жараткан ошол каралаган кишилерди жаратып койгон. Ошолор каралаган сайын биздин күнөөлөрүбүз жуулат. Мындан өткөн кызмат барбы? Анын баасы, эсеби жок. Убакыт аз, анан суук, ошон үчүн бир узун бир нерсе айтып берет элемиз, сабак. Имам Азам жөнүндө айтып берет элем, бирок убакытта Канат мырза, азыр Каныбек мырза да келиши керек. Бул кишилерде дагы сөз бар. Агай, 16 талапкерлер менен биригип, мыйзамсыз кетип жаткан азаматты сүрүп салбайсыздарбы дейт. Биз ошого аракет жасап атабыз. Биз аракет жасайбыз, Кудай кааласа. Бирок ошону, мыйзамсыз аракеттердин баарын токтотконго сиздер сөзсүз түрдө көмөк беришиңиздер керек. Ал 16 кишинин колунан келчү иш эмес. 6-январда Садырды дебаттан күтөсүзбү? Ал деги келеби дейт. Мен жана айттым, биз жарга салабыз, күтөбүз. Түш, түш ылдый. Ал жерде ата айтышам деген киши жок. Берчү суроолор бар. Кечээ Абдил мырза алты суроо бериптирби, алты, жети суроо бериптир, сегиз суроо. Мына сиздер баарын көрүп турасыздар. Бизде ага убакыт жок да. Кечинде арамдан арам үйгө жетесиң дагы, кулайсың, эртең менен туруп алып жөнөйсүң. Себеп иш аябай көп. Ошол сегиз суроо бериптир. Сегиз суроого жок дегенде, ошонун жарымына жооп бериш керек. Эгерде жооп бере албаса, анда ал даяр эмес. Эгер Абдил мырза туура эмес суроолорду коюп атса, анын суроолорунун туура эмес экендигин далилдеп, Абдил мырза жоопко тартылышы керек. Акыр бир мамлекет, өлкө деген ушундай болуу керек го. Мен ушундай деп элестетем: эгерде биз жетип, утуп барып калган болсок, ушундай кылабыз: гезитке чыккан ар бир макалага маани беребиз. Ошондо токтолот. Ошондо калп жазгандардын калпы тыйылат, а сындап жазгандарга үмүт пайда болот дагы, гезитке чыккандан кийин сөзсүз түрдө жазасын алат экенмин деген титирөө, коркуу пайда болот. Азыр караңыздар, биз баягы жашыраак кезибизде райондук гезитке бир макала чыгып кетсе, ошол жазылган кишинин жүрөгү кармап калчу же гезитке чыга элек кезде арызын жазып, кызматтан кетчү. Азыр гезитке чыккан сайын кыйын экен. Эй, карачы, жазса дагы ушундай болуп жүрөт. Биз тескери коом болуп калдык, биз оорукчан коом болуп калдык. Уурларды көтөрөбүз, көкөрөтөбүз, бул кыйын деп. А ким маданияттуу болсо, ыймандуу болсо, аны тебелейбиз, аны алсыз көрүп калдык. Тарбиялуу киши алсыз инсан катары кабыл алынып калды. Макулсуздар режимде. Кой, эми ушуну менен айтышпайын десең, артыңан кууп жүрүп айтышат. Очки областында, Сокулук районунда. Сага жолобой калат экен. Бул жинди дейт, менден өткөн жинди дейт экен. Ошондуктан биз маданияттуу коомду куруш үчүн сөз жоопкерчилигин күчөтөбүз. Гезитке чыктыбы, жазган кишини чакыр, тарт, даана. Эл, мамлекеттин кызыкчылыгын коргоп жазса, анда журналисттерди көкөрөтүшүбүз керек. Эгер бирөөнүн акчасын алып алып, тамагын ичип алып, бирөөнүн буйрутмасы менен жазган болсо, жазасын алыш керек. Себеби бул мусулманчылыкка да, кыргызчылыкка да жатпайт. Эмне дейт биздин ата бабаларыбыз? Көрүнбөйт деп уурулук кылба, укпайт деп ушак айтпа дейт. Азыр ушактардын заманы. Мына телефон башкарып атат азыр бизди. Телефон деди дептир, деди деп айттым деген экен. А ким айтты, билбейм. Мына кечээ сурамжылоо жүргүзүп атпайбы, баары эле баягы Калмаматов айткандай болуп жүгүрүп жүргөн балдардын аркасынан барып, эмне үчүн десе, билбейм дейт. Ушундай болуп калды. Анакай, сиз менен жолугушуп турганыбызга биз абдан кубанычтабыз. Биз сизди ар убак колдоп келебиз жана колдойбуз. Бирок биздин эл келечектеги муундар бакылдаган бакасы, үн чыкпаган балыгы, иш кылбаган ителиги бар саз жыттанган сасык саясаттан качан арылабыз? Качан тазалангыбыз келгенде, качан тазалангыбыз келсе. Ошондойлорду көтөрүп аткан ким? Мына айттыңыздар, кечээ биримдик, биримдик деп кыйкырып жүрдүңүздөр, мекеним Кыргызстан деп кыйкырып жүрдүңүздөр. Кана ошолор? Азыр ар бириңиздер тааныйсыздар. Ошол биримдик деп жүргөндөрдү тааныйсыздарбы? Бүгүн эмне деп жүрөт ошолор? Мекенчилбиз деп жүрөбү бүгүн? Демек, ошол биримдик, мекеним Кыргызстан, мекенчил дегендердин баарынын идиш аягы бир экен да, оокатты бир жерден ичет экен да, максаты бир да, ниети бир да. Ошону биз түшүнүшүбүз керек да. Жүрдү эле го, биз 65 мандат менен келебиз деп. Ошондо да айттым эле мен, анда шайлоо өткөрбөй эмне кыласыңар, бүгүн эле келе бербейсиңер. Жараткандан улук эч ким сүйлөбөш керек. Бир талапкердин талабын талашкандардын бири Бакай Кашкарбаев калган 16 талапкерди каралоо жолу менен аброюна шек келтиргендиги үчүн жоопко тартылабыз, сизге ийгилик каалайбыз дейт. Сокулук, сизди Сокулук айылы, талапташыңыз Бакыт Токтоболотов дейт. Рахмат, мен могул жигитти тааныбайм. Бакай Кашкарбаев дейсиздерби? Эми алар жоопкерчиликке тартылабы дейсиз. Жараткан жоопкерчиликке тартып койгон. Аларды тартып койгон үчүн ошондой болуп атат. Болбосо көзү ачылып, кулагы угуп, көөдөнү менен дүйнөнү сезүү керек да. Ошол кабилеттерден ажыратып койгондугу үчүн кээ бир баягы салыштырсам кандай болуп калар экен? Бир 2 күн чыдап турбаймынбы салыштырбай. А мен салыштырганда эмес деп, кандай салыштыруулар кетет. Бирөөлөргө айтканда, ушу тилиме оролбосоң экен дейм да. Айланып кетип, бир тиет, анан турбай каласың. Бирок ошол айланганга чейин келип тийише берет да жанагындай. Урматтуу дейт, Дадахан аке, Кара Кулжанын жолун көңүл буруп коесузбу, кечиресиз, түшүрүп жолун. Бул Кара Кулжанын жолун эмес, керек болсо Кара Кулжанын ар бир ташын моундай кылып койдук деген эки бир тууган жүрдү жок. Мен ойлоп турмун, ушулар ушундай кылып койгон үчүн бир да добуш башка жака кетпейт деп жүрөт эле. Жалган экен го. Кара Кулжанын жолу бул Кыргызстандын жолу. Мен айтып аткандай эле, бүтүндөй тартип орносо, кыргыз мамлекетинин баардык тарабына бирдей карайбыз. Соңку суроо, андан кийинки сөз кезегин Канат мырзага беребиз. Ассалому алейкум дейт, Адахан Исанбаевич. Алейкум ассалам. Мен жана менин үй бүлөм сиздин жана бүтүн Кыргызстан партиясынын 10-жылдан бери тарапташыбыз. Жеке мен өткөнкү шайлоодо дагы болбоду дегенде 50-60 добуш жыйнадым, андан көп болушу мүмкүн, андан кем эмес дейт. Азыр дагы тигинин көп эле шайлоочусун көндүргөндөй болдум дейт. Бирок биз Канат Исаев менен биригип чыгабыз дегенден бут тосуп алдык дейби. Ал киши сизге, биз кыргыз элине жакшылык алып келет деп ойлойсузбу? Бул суроо дейт. Каттын экинчи бөлүгү жеке сиз үчүн маалымат. Аны элге окубай эле коюңуз деп, окуп бүткөндөн кийин жазасыздар. Ушундай бир керемет элбиз. Укмуш элбиз ушундай да. Жана эки жигит бири бирине айтат дейт да, бизди аябай мактанчаак дейт го. Биз мактанчаакпыз десе, жок дейт да. Мен дейт, кечээ 100 миңдик мыкты тулпар сатып алдым, ошону сага айттымбы дейт да. Десе, жок дейт. Ошол тулпар өрөөндө жок экен, баланчыныкы экен го. Аны эч ким ала албай аткан экен. Жалгыз менин гана күчүм жетти деп айтып атамбы сага дейт. Десе, жок дейт. Ошол сыяктуу баарын жазып бүтүп туруп, анан кийин укмуш элбиз. Мен эмне үчүн кээде аябай катуу кыжырданып сүйлөйм дагы, эмнеге кээде күндүн астында калган сары майдай болуп эзилип кетем? Жаш балдардайбыз да биз. Керемет, жүрөгүбүз таза элбиз. Кудай ушунубузду кут кылсын. Картура маселеси боюнча сизди келишимге кол койгон деп интернет желелеринде жүрөт. Бул маселени кандай карайсыз? Мен ушул маселени караганда 40та элем. Ошону карап келаткандан бери 55ке келдим. Бул кечээ ошол интернет желелеринде деп айтканымдын себеби, интернетке чыгып турган. Мадумаров дейт, 1930-жылы дейт, Гитлерге барып дейт, ушул СССРге кол сал деп, Гитлер кол салбайт эле, Мадумаров ишендирип кол салдырган деп, Гитлер экөөбүздүн сүрөтүбүздү чыгарып коюптур. Чогуу басып. Бир жигит айтып атат: «Ушундай деп чыгып туруп, кандай дейсиз?» — дейт. Мен: «Ал тамашалап атабыз», — десем, жок, көзүнөн чындыгында ушундай сурап атат. Анан мен айттым: «Менин атам 33-жылы туулса, 30-жылы Гитлер менен мен эмне кылып жүрдүм?» десем, ойлонуп турат дагы, чын эле дейт кайрачы. Демек, биз ой жүгүртүү кабилетинен дагы жоготуп калыптырбыз да. Мынуна чыгып атпайбы дейт да, могу жерде турбайбы дейт, мына сүрөтүңүз менен турат дейт. Анан ойлобойт экен да. Мен кайсы жылы туулдум? Гитлер кайсы жылы өлдү? Ушул жанагы ага эжекелер берип аткан суроо ушул да: мектепти кандай кылабыз? Билим берүүнү кандай кылып өзгөртөбүз? Кайсы жол менен барабыз деген суроо ошондуктан келип атат. Себеби бизде ой жүгүртүү кабилетин жоготуп койдук. Угабыз, уккан нерсени мондай кылып электен элеп, тазасын тазадай, жалганын жалгандай кылып чыгара албай калдык да. Ошого мүмкүнчүлүгүбүздөн ажырап калдык да. Ой жүгүртүү мүмкүнчүлүгү жок болуп калды. Ошондуктан жанагы ар ким ар кандай дей берсин, сөзүмдүн аягында айтам, элге кайрылганда ушинтип айтып келатам: каргалар келгенде кыш келатат, кар жаайт экен деп билгендей, карлыгачтар келсе жаз келиптир, күн жылыйт экен деп билгендей, Мадумаровго каркыраны айтып чыккан болсо, демек, шайлоо келатат деп билгиле. Болду да, андан башка эч нерсеси жок. Ал эмес, Москванын Московский университет, Ломоносов университетинин профессору сүйлөп турган. Көрдүңөрбү? Тарых илиминин доктору, тарых илиминин доктору. Копинский деген сүйлөп тур. Ушул армян азербайжан кагылышындай кылбай, кыргыздын пайдасына эки эсе көп пайда келтирген Мадумаров сыяктуу саясатчы СНКда калбай калды тилекке каршы деп сүйлөп атат, туурабы? Анан болду дедим. Мага ишенбеңиз, ошол кишиге ишениңиз, ал орусча айтып атат. Ал түшүндүрүп берип атат. Эми кандай деген менен келечегибиз кең болсун, заманыбыз тынч болсун, келген жыл тек гана жакшылыктардын, аманчылыктын жылы болсун. Рахмат. Дыйканчылык менен өмүр сүрөбүз ушул Сокулук району. Көбүнчө дыйканчылык менен өмүр сүрөбүз. Ошол дыйканчылыкка жараткан берекесин берип, тапкандардын баары апалар, эжелер, жеңелер дасторконго, той дасторкондорго буйруган болсун, э? Жакшылыкта жолугушалы. Рахмат чоң. Азыр сөздү Канат мырзага берели. Келиңиз, Канат мырза. Кан эрте кечигип. Телефон алып койдум. Ассалому алейкум. Урматтуу туугандар, баарыңыздарды жаңы жылыңыздар менен! Өтө кубанычтабыз, ушу жаңы жылдын биринчи күнү сиздер менен жолугуп атабыз. Сокулук ар дайым бизди, Сокулук эли жакшы колдоп келген, таазим этебиз. Эми баардыгыбыз бүгүнкү күндө жатып эс ала турган күн болсо дагы, эртең мамлекеттин келечеги үчүн мына Адахан Кимсанбаевич менен биз дагы чыгып, силер менен жолугуп атабыз. Силер дагы мамлекетибиз каяка барат, талапкерлердин бир сөзүн угайлы деп, сиздер да эртең менен таң атпай туруп келип атасыңар, жолугуп атасыңар. Кечиккенибиз үчүн биринчиден кечирим сурайбыз. Эми биз дагы пендебиз, биз дагы анча мынча жерден так боло албай калабыз, туура түшүнөбүз. Эми биринчиден көп суроо берилет: эмнеге аттандыңар деп. Кээ бирлер айтат: «Эми ут аласыңбы?» — дейт. Бир талапкерди айтышат: «Ал күчтүү болуп атпайбы, эми жөн эле сүйлөшө албайсыңарбы?» — дейт. Эмне, Адахан Кимсанбаевич экөөбүзгө эмне сунуш түшкөн жокпу же биз сүйлөшө албайт белең? Албетте, бизге дагы бир топ сунуштар болду: талапкериңерди көрсөтпөгүлө же болбосо алып койгула деп. Мына бир 3 күн болду акыркысы келгендечи. Бирок биз ушу мамлекетте болуп аткан нерселерди бир оңдойлу, мамлекетибиз улуу кыргыз элин түптөгөн тектүү, тарыхы терең, эмне себептен ушундай кыйналып келатат? 30 жылдан бери бир оңолбойбуз, кошуна мамлекеттерден өтө артка калып калдык. Мына Москвада мына ар бирибиздин мигрант туугандарыбыз бар. Мына менин деле бир тууган эжекем Москвада, мисалы. Эмнеге казактар мигрант болбойт? Боордошпуз дейбиз, бир тууганбыз дейбиз, бирок мамлекетти оңдогонго жетиштүү алар. Акылы жетип атат. Биздин акылыбыз жокпу? Же алардын эле кен байлыктары бар болуп, биздин кен байлык жокпу? Бизде дагы толук кен байлык бар мамлекетти көтөргөнгө. Өзүбүздүн элибизге жараша. Болгону бизге туура башкаруу жетпейт. Бирөөнү күнөөлөп болбойт. Кытайды же Россияны же Американы. Баардык кептин баары өзүбүздө. Мен дагы мына бийликте иштеп жүрдүм, депутат болдум. Менде да жоопкерчилик бар. Демек, мен дагы кесиптештеримди жакшы көндүрө албай койдум, балким, аларга түшүндүрө албай койдум. Мен да жоопкерчилик сезем. Бирок мамлекетибизде депутаттын дагы, министрдин дагы, керек болсо премьер министрдин дагы колунан эчтеке келбейт экен. Баардык маселе президентте. Президент каалаган өкмөтүн шайлайт, каалаган министрди жумушка коет, каалаган жумуштан кетирет. Эми бүгүнкү мына бийлик болду. Убактылуу болсо дагы азыр отурушат бийликте. Эгерде булардын кадамы туура болсо, алгачкы эле кадамдары, булар калыс башкарып атса, биз дагы анда кой, ушуларга биз көмөктөшөйлү. Кыргыз эли ынтымакта бир талашып, тартышып, бири бирин жамандабай, ынтымакта бир башчы шайлап алайлы деп биз да колдомокпуз. Жанагы мага берип аткан сунуштар эмес, мындай жумушу жок да колдоп бербейт. Бирок бирдемке өзгөрө турганга бир үмүт берип атышабы? Эмне, 2005-жылкы, 2010-жылкы, мына октябрь айындагы элди эмне деп көтөрдүлөр? Ушу бир эле партия башкарып атат, адилетсиз, калыссыз, тууган урук, куда сөөк деп чыккан, туурабы? Эми азыр карасак, ушу калыс адам, адилеттүү адам алгачкы эле кадамдар туура болот да. Мунукун карагыла, бүт эле мекенчил болуп кетти азыр. Кечээки СДПК болуп атса, бүгүн бүт эле мекенчил. Генпрокурор мекенчил, УКМК мекенчил, өкмөттүн аппарат башчысы мекенчил, Жалал Абадтын губернатору, Нарындын губернатору, Оштун губернатору, баардыгы мекенчил. Өкмөттүн ичинин баары мекенчил болду. Иштей алабы, иштей албайбы, тажрыйбасы барбы, жокпу, билимине карабай, эптеп эле өзүнүн партиясын киргизиш керек. Куда сөөк. Өткөндө Таласка барганда, эл менен жолугуп атканда Таласта сурады Садырдан. Эмне, тиги эки куданы жумушка коюп коюп турсуң десе, ошол жерден Кудайдын калпын айтат да. Элди тынч үчүн арга жок, иш таппай калып, эки кудамды кызмат коюп койдум дейт. Атайын карадым, кайсы күнү дайындап тур эки кудасын? 21-октябрда кызматка коюптур. 21-октябрда Сооронбай Шарипович кеткен мезгил болчу. Эл тынчып, митинг, ситинг эчтеке жок. Эки тизгин бир чылбылды колуна алган учур болчу. Эми калың элдин астына келип алып, ушундай калп айтат да. Мен дейт, элди тынч үчүн эки кудамды аркасынан койдум дейт. Эки кудасы эмне ушунчалык аброй бийик, элдин ичинде эл угат турган адамдар бул, мисалы. Кимге уктуп эле азыр? Каймазаров деген ким экенин бириңер айтса, эч ким уккан эмеспиз аларды. Демек, мына биз Жээнбеков кетсин, ордуна Жапаров кетсин деп эл чыккан эмес. Эл система өзгөрсүн, мамлекет адилеттүүлүк болсун, калыстык болсун деген көтөрүлгөн. Бүгүн системанын баарында калып калып болгон СДПКнын биримдиктин ордуна бүгүн мекенчил болуп калат. Жээнбековдун ордуна Жапаров болуп калат. Баягы эле куда сөөк, баягы эле партиялаш боло турган болсо да, мамлекетте эмне өзгөрөт? Мына атом ресурс деп айтып аттык эле. Мына Адахан Кимсанбаевичке да суроо бердиңер. Эй, мына кечээ Садыр Жапаров интервьюсунда айтып атат. Мен дейт, мурункулардан айырмаланып, шайлоодо эч кимди мажбурлап, акимди, мугалимдерди мажбурлап добуш бердиртпейм дейт дагы. Мына кечээ эле Токмокто эл менен жолугушуу болду. Мугалимдерди кол койдуртуп туруп мажбурлап алып келди. Кол койдуртуп. Буга чейин Акаевдин да, Бакиевдин дагы, Жээнбеков, Атамбаевдин убагында да кол койдуртуп туруп жанагы жолугушуу алып келдирген эмес мажбурлап. Бул алдыга жылмак, бул артка кетип баратпайсызбы? Эми мындай калпычы. Талапкерди дагы, президентти да көргөн эмеспиз. Жана кудалар жөнүндө бир калп айттыбы? Калың кыргыз элине Кумтөрдү мен бийликке келе турган болсом, элге кайып берем деди эле, келип туруп эмне деди? Жок калды. Кажети жок деди. Жок калды. Алтын жок калды дейт. 300 тонна алтын турат. Артка кайттыбы? Демек, калп айтып атат. Президенттин милдетин аткаруучудан кетип баратып, премьер министрликтен кетип баратып, шайлоого аттанып атып, дагы калп айтып атат. Мен айтат: мен дейт, өз ыктыярым менен президенттин милдетин аткаруучудан баш тарттым, өкмөттөн өз баш эме ыктыярым менен баш тартып, катарымдагы талапкер болуп шайлоого катышуу боюнча чечим кабыл алдым дейт. Бул да калп. Анткени президенттин милдетин аткаруучу премьер министр болуп шайлоого катыша албайт, буга мыйзам жол бербейт. Аны дагы милдет кылып, элге ушундай бир жалган маалымат берип атат. Эми алгачкы эле кадамдары ушундай туура эмес боло турган болсо, калп айтып ата турган болсо, айткан принциптер тая турган болсо, мурунку бийликтердин каталарын керек болсо андан дагы одоно бузуп атса, алардыкын кылып атканын баарын кайталап турган болсо, мен дагы андан да айтып кетет элем. Өткөндө Кочкорго эл менен жолукканы барсак, жана дежурный аялдарды, ОМОНдорду даярдап коюшту бизге. Кадырбек Капашев экөөбүз барганбыз. Ой, ОМОНдорду деген биз Бакиевдин доорунда көрбөдүк беле? 10 жылдан бери ал ОМОНдордон кол жуудук десек, кайра пайда болуп калыптыр. Ал бул жана сөзгө келбеген бир ажаан аялдар бар го, ошондойлорду даярдап коюшту да. Мен ошондо арбастан айттым: эй, уядан эмнени көрсөң, учканда ошону кыласың. Ушу Бакиевдин убагында саясатчы болуп калыптанган эле ошолордун, Бакиевдин учундагы нерсенин баарын кайталап атасыңар депчи. Эй, Бакиев эле 90 адамдын өлүмү менен кетти эле го. Кайра алып келип шайлап коебузбу эми куйруктан? Урматтуу эл журт, баарыбыз менин добушум эмнени чечет, менин колуман эмне келет дебестен, баарыбыз намыстанып, баарыбыз тууган урукту үндөп, кошуна колотту, жакындарды шайлоого баргыла, татыктуусуна добуш бергиле деп, ар бирибиз өз милдетибизди аткарышыбыз керек. Ибраим алейхисаламдын окуясын билесиздер. Миңдеген адам айлап отун чогулткан. Ошол отко от тамызып туруп, Ибраим алейхисаламды ошол отко салышат. Ошондо ал оттун күчү, табы ушундай күчтүү болгон экен, үстүнөн чымчыктар уча албай калган экен. Анткени чымчык бир чектелүү гана бийиктикте учат да. Элдер ошол Ибраим алейхисаламды ошол жерде отко табынан жолобой калып атканда, катапульта менен кылышат. Ошондо бир чабыракей бир тамчы сууну алып бараткан экен. Алып баратса, чабыракейден сурашат: эй, чабыракей, жанагы отту көрүп атасың, ушул сенин бир тамчы суу ушул сүйүктүү пайгамбарды куткарып калабы десе, жок, менин тамчы суу бул отту өчүрөт дегенден мен алысмын, менин тамчы суум сүйүктүү пайгамбарыбызды куткарат дегенден да мен алысмын. Бирок эртең кыямат күнү Жараткан Алла: эй, чабыракей, сүйүктүү пайгамбарың өрттөнүп атканда сен эмне кылдың десе, мен эмне деп жооп берем деген экен. Ансандай ар бирибиз өзүбүздүн милдетибизди аткарып, аттуу башталгандар турат араңарда, силерден да жооп, анткени силерден жок дегенде бир 20-30 тууганыбыз карап турат. Бул киши кандай добуш берет экен, кандай үндөйт экен деп, биз өзүбүздүн добуш эмес, ошол сиздерди карап турган айылдаштар, тууган урук, кошуна болот, кол астыңарда иштеген адамдардын баарына жооп беребиз. Биз дагы ошол мамлекет үчүн бир колубуздан келишинче аракет жасайлы деп чыктык. Ушулардын бийликке келишине аракет жасайлы, бийликке келгенине себепкер болбойлу деп аттанып атабыз. Биз дагы оңой эмес, канча деген каражат керек, канча деген күч керек, канча деген адамдарды иштеткенге аракет кыласың. Биз да кыйналабыз. Мен да кээ бирде ойлойм: ай, ушунун баары керек беле, мен деле барып сүйлөшүп кетсемби деп. Бирок кайра өзүмдү өзүм оңдоп, пендемин да, бир эки үч күн, бир күндө кээ ушундай ойлор келгенде кайра айтам: «Эй, мен эмне, бир ийгилик үчүн чыктык элек, Алланын ыраазычылыгы үчүн чыктык элек го. Элдин, тарыхтын, келечек муундун астында таза болуп эле аттандык эле го». Анткени мына бүгүнкү күндө Борбор аянтта көрдүк го, качан тапанча, курал колдонуп саясатчыларды аткылапты эле, баарыңыздар көрдү го. Ой, менин кабы жок эле, ачыктан ачык Атамбаевди атышты го тапанча. Андай боло турган болсо, анда баарыбыз куралданайлы, эмне, аскер күтөйлү, баарыбыз полевой командир кылайлы анда баарыбыз. Мамлекет каяка баратат? Мындай жол менен бара турган болсо, эртең Афганистандай болобуз. Эртең баарыбыз эсибизге келип, буга бөгөт койбосок, мамлекеттин эгемендүүлүгү бүгүнкү күндө коркунучта турат. Кумтөрдү коргойм, мамлекеттин эсебин өткөрүп берем деген, улутташтырам деген адамдар бүгүн Кумтөр эмес, жети тоону Кытайга берип атат го. Бийликке отура электе ушундай убадалар берип атат. Отурса эмне болот бекер десе, бийликке кыйнап отуруп электе кудаланып коюп атат. Эртең менен тиги бийлик буталып калган сот системасын сындырабыз деп, каалагандай чечим чыгартабыз деп атат. Анын баарын көрдүк эле. Ошон үчүн баардыгыбыз, урматтуу туугандар, намыстанып, келечек үчүн, өзүңөрдүн балдарыңар, өзүңөрдүн неберелер үчүн туура кадам кылып, колубуздан келишинче аракет жасайлы. Калганы Адахан Кимсанбаевич өтөбү, Садыр өтөбү же мен өтөбү, Алла чечет. Бар Алланын колунда. Бирок биз дагы, жана айтып кеткендей, аракет кылайлы. Анан эртең биздин жок дегенде, мындай баягы орустар айткандай, совесть чиста дегендей, биз өзүбүздүн милдет аткарайлы, калганы Алладан. Ошо жаңы жыл баарыңыздар үчүн жакшы жыл болсун. Эң негизгиси элибиз үчүн ак жолтой жыл болуп, ушул өнүгүү жолуна чөө турган жыл болсун дагы, эл ичинде биз дагы аман болобуз, Кудай буюрса. Канат байке, Адахан байке, Сокулуктагы Садырдын кошоматчылары толуп кетти. Аким баш болуп, намыс үчүн ошолорду утуп коелучу, сураныч дейт. Кайрат Жумабекович дейт. Абдан жакшы бир чакырык болуп атат. Биз да өткөндө талапкерлер болуп дебатта көрдүңөр, баарыбыз ынтымакта алып бардык. Анан мен айтат элем, биз да мына бүгүн атайын астыңарга чогуу келип атабыз. Биз бирбиз, биздин максатыбыз бир. Мамлекетти оңдосок, 28-турга турга чыкпайлы, бирибизди колдойбуз деп атабыз. Ошондо сүйлөшүп атабыз. Биринчи жолу Кыргызстандын тарыхында бийликчил талапкерди утуп алсак деген ниет менен чыгып атабыз. Канат байке, Адахан байке, мен өзүм эмгек сиңирген машыктыруучу болом. Сокулукта 17 притон бар. Бир спорт комплекс жок. Кыргызстандын эң чоң району негиз. Ушул маселени чечип бергиле. Мен сиздерди колдойм. Притондорду милиция кызматкерлери калкалайт дейт. Тилекке каршы бул боюнча маалымат бар. Мен губернатор болуп турганда бир топ ошондой мончолордун баарын жапканга аракет жасаганбыз. Эми баардыгы туура айтылат. Баардыгы ушул жергиликтүү бийликтен, мамлекеттин бийлигинен, ушул милиция кызматкерлери ушундай ыплас иштерге барса, ушул мамлекет оңолобу. Ошол себептен албетте Сокулук Чүй областынын дагы, Кыргызстандын да эң чоң ири райондорунун бири. Биякта жакшы спорт зал жок. Өткөндө Крупский айыл өкмөттө анда спорт залын көрдүк. Ушул чынында Атамбаев калыс боло турган болсо, Арашан айылына спорт зал, Газпром курган спорт залды Арашан айылына алып барып, өзүнүн айылына курбай, ушундай Сокулуктай, Кара Балтадай же Токмоктой чоң калкы көп жерге куруш керек болчу тилекке каршы. Эми аны биз ретке келтиребиз буюрса. Колубуздан келе турган. Канат мырза, башка мамлекеттерге мамлекеттик авиациялык компаниялар бар, бизде андай компания жок. Биздин өзүбүздүн мамлекеттик авиакомпания түзүү кандай карайсыз? Туура, абдан туура маселе. Бул боюнча мен көп ойлоном. Кудай буюрса, Адахан Кимсанбаевич деле кошулса керек. Мына Тажикстан, канча жыл жарандык согуш баштан өткөргөн Тажикстанда жаңы Боингтерди алып келип, мамлекеттик компания бүгүнкү күндө ишин жүргүзүп баратат. Бизде болсо мына союз курган аэропорт бар, тилекке каршы, бирок ушул компаниялардын баарын банкрот кылышты. Кийин авиакомпания Кыргызстан деди, аны банкрот кылып, балдар бүт карыз болуп атат. Демек, мамлекетте бир калыс падыша келмейинче, таза падыша келмейинче, эч убакта тиги башка органдарда таза иштебейт. Элдики да туура айтып атабыз. Мекеним Кыргызстандын акчасын алып бердиңер, Биримдиктикин алып добуш бердиңер дейт да. Эл дагы тажады. Мен да элди түшүнөм, айтам. Ой, президенттер калп айтса, президенттер уурдаса, эмнеге эл антпеш керек? Эл кимге теңелет бүгүн, кимге түзөлөт? Биз туура, жакшы балдарыбызга, неберелерибизге көрсөтүп, тарбия бере тургандай кадам жасабай атсак, биз эл эмне андай кылбаш керек? Ошон үчүн эң биринчи эле президент өзү калыс болуш керек, президент таза болуш керек. Ошондо балдарды дагы биз ошолорду көрсөтүп тарбиялагандай болуш керек да. Министрлер, жанагынтип авиакомпаниянын жетекчилери дагы ошондо туура башкарат. Урматтуу Канат Ферихович, сизге ийгилик каалайбыз. Келечекти шайлоодо жеңишке жетишиңизге тилектешпиз дейт. Рахмат, Алла ыраазы болсун. Кыргыз эли жеңишке жеткендей болсун. Канат байке, кудай буйруп, Кыргызстанга ажоо болуп калсаңыз, буга чейинки коррупциялык система менен мамлекеттик имараттар, спортзал, маданият, бала бакча жана башка мамлекеттик алууга чаралар көрүлөбү дейт. Мамлекеттик менчикте го дейт, мамлекеттик кайра менчикке. Бул боюнча Жогорку Кеңеште депутат болуп турганда биз эки жолу токтом кабыл алдык. Жанагы убагында сатылып кеткен бала бакчаларды кайра мамлекетке кайтаруу боюнча. Сокулукта эле мен билишимче, бир жолу дегенде 10 чакты мамлекетке кайра имараттар кайтарылып, бала бакча болду. Бул боюнча кудай буюрса, биз шайланып турган болсок, ишти жүргүзөбүз. Мына Каракол ат майданы, 44 гектар аянты бар Каракол ипподрому болгону 1 миллион сомго сатылып кеткен. 1 миллион сомго. Аны мына болгон аракетин жасап атып, кайра мамлекетке кайтардык. Борборубузда жападан жалгыз ат майдан бар эле, Ак кула деген. Ошону 57 гектар аянт, элестетиңер, 57 гектар 814 000 сомго сатылып кеткен. 814 000 сомго. 6 жыл соттошуп атып, болгон күч аракетин түшүп атып, кайра мамлекеттик менчиктен кайтардык аны. Бүгүнкү күндө кайрадан мамлекеттик менчик. Бул боюнча мыйзамсыз менчиктештирилгенин баарын мамлекетке кайтарабыз. Канат Кериханович, сиз президент болуп келсеңиз, ушул тандем менен иш алып барганга даярсызбы дейт. Бүгүнкү күндө эми биз тандем деп айтыштан алыспыз, бирок пикирлешпиз. Шайлоодо айтпайм. Эгерде Адахан Кимсанбаевич экинчи турга өтсө, мен мына калың элдин астына сөзүм берем. Мен тигилер спикерликпи, премьерликпи, эмне гана кызмат сунуш кылбасын, мен Адахан Кимсанбаевичке болгон өтүшүнө болгон күчүмдү жумшайм, болгон аракетимди жасайм. Анан кызмат береби, бербей, ал Адахан Кимсанбаевич. Адахан Кимсанбаевичке да баа бериш керек. Канча жылдан бери калыстыгын айтып, күрөшүп, кээ бир учурда жападан жалгыз бийликти сындаган саясатчы болгон учурлар да болду, бирок көгөрүп отуруп, убакыт көрсөтүп атты, тарых көрсөтүп атты, Адахан Кимсанбаевичтики туура экенинчи. Ошон үчүн биз дагы мындай позициясы бар, принципи бар, туура көз караштагы. Калыстыкты, адилеттүүлүктү, чындыкты айткан адамдарды колдош керек. Баягы бир кемпирге жолугушуп калсак, бир кемпирдин тургуну сурайт да. Кадырбек Апаш Иманалиев менен барганбыз. Эй, силер эки орто депутатсыңар дейт. Жанагы кошоматчы депутаттар менен кантип отурасыңар дейт чогуу. Кечээ эле Атамбаевдин этегине намаз окуп атышты дейт. Андан кийин Жээнбековдун этегине намаз окуп атышты. Бүгүн болсо Садыр Жапаровдун сөзүн сүйлөп турушат. Ошолор менен кантип иштешип атасыңар дейт. Мен айттым, биринчиден, алар биздин кесиптештер. Алар дагы баягы туура түшүнсө болот. Бирөө бизнес үчүн, бирөө болсо дагы башка үчүн коркуп, кошомат кылып атат. Элибиз татыктууларды шайлаш керек. Ушул 20 жылдан бери кайсы бийлик келбесин, ошолорго кошомат кылып жүргөн адамдарга силер да туура баа бериңер деп атам. Анан мындай, Кудай Таалам аларды коркок, жалта, кошоматчы кылып жаратып койсо, биз аларды оңдой албайбыз. Кудай Таалам коён кылып жаратса, сен эмне арстан болбойсуң деп күнөөлөй албайбыз да. Ошол себептен айттым, жөргөлөгөн, Кудай Таалам жөргөлөтүп жаратып койсо, ал эч убакта куш болуп асманга учпайт. Болгону биз ушул элдин талабын талаша турган, бийликке чындыкты бетке айта ала турган депутаттарды шайлагандай болуш керек. Ошондо гана мамлекет соң болот. Канат мырза, ийгиликтерди каалайбыз. Эгер сиз президент болсоңуз, Кудай буйруп, дыйкандарга кандай жардам бересиз дейт. Мен өзүмдүн дыйкан чарбам бар. Дыйканчылык эмне экенин мен жакшы билем. Баардык ийгиликке жеткен мамлекеттер дыйкан чарбасына дайыма жардам берип турат. Пайызы төмөн насыя берет, күйүүчү майларды арзан берет, өндүргөн продукциясын кайра кымбат баа менен мамлекет кепилдик катары сатып алат. Америкада дагы, Россияда дагы, ал айтпай эле кой, мына Казакстанда субсидия мамлекет тарабынан абдан көп берилет дыйканга, дыйканчылыкка. Тилекке каршы, бизде экономикабыз начар, ошондон дыйканчылыкка да биз ойдогудай жардам бере албай келатабыз. Бирок экономиканы оңдош үчүн айтпайм, дагы эле кайра баягы маселеге келип атабыз: бийлик таза болуш керек. Эмне, бизде мамлекетте мүмкүнчүлүк жокпу? Бизде алтын, күмүш, көмүр, эмне гана мүмкүнчүлүктөр жок? ГЭСтер бар, арзан электр энергия чыгара турган. Болгону биз ошол элдин ырыскысын бийликтегилер ичип жеп, мамлекетти алыс кылып атат да. Ошон үчүн бул кеп кен байлыкта эмес экен. Африканын эле мамлекеттерин көрүп атасыңар, алмаздын, алтындын үстүнө отурушат да, эли жарды. Сингапур, Малайзия, Япониядай болуп, эч бир жаратылыш байлыгы жок, бирок мамлекеттер бай болуп атпайбы. Демек, ал кен байлыкта эмес экен кеп. Кептин баары бул туура башкарууда. Канат агай, сиз Бабанов үчүн камалдыңыз эле, ал сиз үчүн эчтеке кылган жок, колдободу, буга көз карашыңыз дейт. Туура, мага Атамбаев доорунда иш козгогон учурда дагы мен коркпостон, мен деле айтып койсом болот да Бабановго: «Өмүрбек, менин үстүмө иш козголуп атат, мен балдарымды берип коеюн, мен тымызын сага жардам берейин», — деп. Бирок ошондо дагы ушул Атамбаевдин доору бир аягына келсе деп, ачык чыгып сүрөп, колдоп чыккан. 9 ай отуруп чыктым, 9 ай, 9,5 ай отуруп чыктым. Бабановго көрсөтмө берсем, бир күн да отурмаган эмесмин, бир да саат отурмаган эмесмин. Бирок мен ал Өмүрбекти аягандан эмес, мен баягы күнөөсү жок адамды, күнөөсү жок адамга жала жакпайын, Кудайдын астында күнөөкөр болбойм деп, мен көрсөтмө берген жокмун. Мен деле чыккым келди, ким эле ошол жака отургусу келет. Мен ошол убакта 80ге чыгып калган апам бар эле, бойго жетип калган, күйөөгө бере турган кызым бар эле 22де, аларды ойлоп аттым. Бирок өзүмдүн абийирим, намысым күнөөсүз адамды каралаганга жол берген жок. Бирок Кудай Тааланын көзү түз экен, 9 ай, жарым айдан чыгып кеттик. Анан кийин ал бүгүн ошого карабастан мага жардам бербей атканы, ал болсо жанагы мен айтып кетпедимби, Кудай Таалам коркок кылып, Кудай Таалам жөргөлөп жүрө тургандай кылып жарата турган болсо, ал эч убакта болуп уча албайт, аны эч убакта күнөөлөбөш керек. Коркок адамды коркок катары кабыл алыш керек, позициясыз адамды позициясы жок адам кылып кабыл алыш керек. Биз өзүбүз туура жол менен кете берели, өзүбүздүн милдетти аткарайлы, калган Алладан. Баарыңыздарга ийгилик, рахмат. Рахмат. Мына жерде сөздүн акырында каалоо айтсам болобу деп суранган Токтокун деген мырза бар экен. Сизди мындай кылабыз. Бүгүн жума. Ал жерде аксакалдар эки жака, мындай оң жака, сол жака эмне кылганда мен түшүнүп атам. Дагы ала турган мезгил келип калды. Анан жума кутбасына эртерээк барып, алдыңкыраак ордунан алып калсак деген үмүттө турасыздар. Биз дагы ошону туура түшүнүү менен Токтокул мырзага сөз берсек дагы, анан кийин сөзүбүздү аяктасак. Кандай дейсиздер? Анан аксакалдар бата берип. Азыр мына Канат мырза айтканда, биздин пикирибиз, тилегибиз, Кудай кааласа, бир, баарыбыз бир жолдо барабыз, бир багытта болобуз. Биздин алдыбызга койгон максаттарыбыз ушул. Ким ол жердеги бүгүн уюштурган жигиттерге мен терең ыраазычылык билдирем. Демилге көтөргөн азаматтарга рахмат. Бизде болгон 1-январь болсо, жаңы жылдын эртеси болсо деп, анан кандай болот эл менен жолугушуу, марал келип калбайбы дегендей сөз айтканбыз. Ошого карабай уюштурган азаматтарга, жигиттерге биз терең ыраазычылык билдирүү менен ар дайым тапкандарына береке берип, жакшылык күндөрдө жүргөндү ушул жигиттерге, кыздарга насип кылсын деген бир жакшы каалоону айтышка уруксат этиңиздер. Ассаламу алейкум, урматтуу кыргыз элим, ушул Сокулук эли, Сокулук районунун жашоочулары. Мен атайын Жайыл районунан келдим. Мен негизинен Атахан Кимсанбаевичти мен бала кезимден эле мындай мурун шарият жолунда билбеген үчүн кумир деп койчубуз го, кумир tutчумун. Мен ушундай кайраттуу, ушундай чынчыл, акыйкатчыл киши болсом деп мечтать этчүмүн. Иншалла, бүгүнкү күндө беш баламдын атасымын мен дагы. Мен Куршакта бала кезимден чоңоюп калдым. Дайым колдойм, иншалла, дайым шайлайм. Эми ал бул Алланын түздөн берген бир эмеси, мындай өзүмдүн ниетим. Мен Адахан Кимсанбаевичти Умар ибн Хаттабка окшоп элестетем. Ушундай чынчыл, акыйкатчыл. Мен дагы бир кезде ойлогонмун, жанагы жигит жазып кетиптир мен айткан нерсени. Ушинтип эки жүздүүлүк кылып, ушулар окшоп арасына кирип барып президентке чыккандан кийин каалагандай тазалабайбы десем, бул кишинин жүрөгүндө андай нерсе жок экен. Аллах таалам ыраазы болсун бул кишиден. Ошондуктан мен сиздерге айтарым, биринчиден, мен элиме, ушу эли журтума жалпы эле мына мүмкүнчүлүктөн пайдаланып айтып кетким келет. Эч качан интернетти, сет сайттарга эч качан маани бербеңиздер. Ал бир анча-мынча арабызда ар кандай аламанын арасында курту бар. Бул бир Алланын алдында ар бир сөзүңөргө мына эмне үчүн биз алымдарды ээрчибейбиз? Абдүшүр Чубак эмне үчүн ээрчибейбиз биз? Ошолор акыйкаттыгын айтат, Кудайдын алдына барганда жооп бере турган күнүңүздөр бар деп атат. Кудайдан коркуңуздар, бирөөнүн артынан жалган жала айтыштан этияттаңыздар деп атат. Мен ушун үчүн суранып кетет элем. Аллах Таала силердин элге кылган, элге кылабыз деген кызматыңыздарга, ниетиңиздерге бекем кылсын. Ошо Умар ибн Хаттабтай, Абу Бакр разияллаху анхудай мындай сахабалардай кайраттуу, илимдүү, билимдүү билимиңиздерге биз тазим кылабыз. Аллах Таала сиздерден ыраазы болсун. Эмне ниетиңиздер, тилегиңиздер болсо кабыл кылсын. Биз ар дайым колдойбуз. Мына эл колдойт иншалла. Мына жердеги эки жүздөр эмес. Бизге ушундай ыймандуу президент келсе деген эл келип отурат. Мына жерде мен байкап отурам, себеби мен өзүм ошондой эсептейм. Экинчиден, сиздер бийликке келип калсаңыздар, мен бир гана талабым бар. Намаз окуган адамдар айыл өкмөттөрдө, намаз окуган адамдар губернатор болуп, аким болуп, кандай адам болбосун, өкмөттө иштегендер намаз окуган адамдар болсо деп тилейм. Себеби намазды Кудайдан корккон адам окуйт. Аллах Таала сиздерден ыраазы болсун. Президентке талапкер балдар келиштердин тилеген максаттарына жетсин, иштерине ийгилик берсин. Ушул салам ушул адамдар, туугандар ушу эки баланы колдоп калгыла. Ушул өтүп кеткен болсун ушул. Алла таалам ушу тилеген максатына, койгон максатына берсин. Заманыбыз жакшы болсун, ушу. 2001-жылкы, 21-жылкы жакшы жылдардан болсун. Амин. Урматтуу достор, ушул менен жолугушуу аяктады. Мына, достор, элдер жакшы колдоп, жакшы келишти. Бүгүн 1-январь, эч ким мындай чогулуш өткөзө албайт болчу, бул факт. Ошонусуна карабай, элдер, көрдүңүздөр, кандай келип колдоп берди. Урматтуу фейсбук сүйүүчүлөр, достор, жолугушуу аяктады. Кудай буюрса, дагы алдыда жолугушуулар болот, аны түз эфирден көрүп турасыздар. Бөлүшөбүз, комментарий калтырыңыздар. Биз менен бирге болгонуңуздар үчүн Аллах ыраазы болсун. Жума күнүңүздөр чынын жума мубарак болсун, ийгилик баарыңыздарга.